Жогорку Кеңештин сүрдүү имаратынын ичинен салам барыңарга. Ичи кадимкидей сүрлүү. Бизге мүмкүнчүлүк түзүп берген Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Артисбековичке жана анын командасына рахмат. Тээ алыстан бери биздин 20 окуучунун кирип, Жогорку Кеңешке депутат менен жолугушуубузуна мүмкүнчүлүк түзүп берип атат. Андан тышкары, Нуржигит Кадырбекович менен жолугайын деп атат окуучулар. Буюрса, азыр ошол жака баратабыз. Дастан Артисбекович менен бир аз маектешүү болду, суроо жооп болду. Өзүнүн балалык учурларынан, максаттарынан айтып берди биздин окуучуларга. Ошол азыр мынакей Нуржигит агай менен жолугушууга баратабыз. Ошол, достор, Жогорку Кеңештин ичине көпчүлүгүбүз эле биринчи жолу кирген экенбиз. Жакшы сезимдер болуп атат. Жетинчи этаж, жалаң фракция жетекчилеринин кабинеттери жайгашкан жер.